Биз буга чейин интернет блогтарына жазганда ошол филологиянын магистры Бакыт Болгонбаев өз демилгеси менен мен ушул жыйынга барып катышам. Мага бул тема абдан маанилүү, кызыктырат деп мына өзү келип отурат. Бакыт, ордуңуздан сүйлөшүп же бияка келесиз? Анда ордуңуздан сүйлөй бериңиз. Сөз сизде. Кадырман замандаштар, саламатсыздарбы? Ушул долбоорду демилгелеген депутаттарга ушундай ыраазычылык айтам. Мен кыскача бир сунушум бар, ага чейин биздин үй бүлөгө тиешелүү бир жагдайды айта кетейин, үчтөр жагдайды. 30-жылдары биз жашап турган Түптүн Чоң Таш айылынан 30-жылдардын башында көрсө колхоздоштуруу, коллективдештирүү мезгили башталган экен. Чоң атамды, атасын, энесин айылдагы ушул бир тоголок арыздын натыйжасында айылдан кетиришкен. Бул кулакка тартуу биринчи биздин үй бүлөдө ушул башталды. Алар ошо качып отуруп ак суудан кийин анан Түптүн Дабыр совхозуна туруп байырлап калышат да. Бул бир. Экинчи, чоң энемдин ошол мезгилде агаларын көрсө, атасынын агалары ушул союзга мындай ошол мезгилде саясатка каршы чыккандыгы үчүн деп жүрөт. Алар ушул өз заманында абдан билимдүү, илимдүү адамдар болгон экен. Алар анан Кытайга катышат. Кытайдан Америкага, Америкадан Австралияга кетет. Австралиядан ал киши 92-жылы чачылган кыргыздардын биринчи дүйнөлүк курултайына келип катышкан. Акаевдин жанындагы аксакал Хафиз Айтвар уулу деген ушул биздин чоң энемдин бир тууганы. Ушул киши 94-жылы, анан 95-жылы Манас миңдин деңгээлинде өткөн экинчи курултайга келип, андан кийин Кытайга кетип, Кытайда каза болду ал тайкебиз. Хафиз Айтвар уулу. Бул экинчи чоң энем жактан. Андан кийин 37-жылы кайрадан эле чоң атамдын тайкелерине аламат келет. Ошол мезгилде Жалал Абад обкомдо иштеп жүргөн чоң атамдын да бир тууган тайкеси Исмаилов Сакманбетти дагы Жалал Абадтан бишек алып келип атышат. Ал киши бүгүн Атабейте жатат, ысымы. Дәуір агасы Иса Оторовду дагы ал караколго 2 жыл түрмөгө камап, 39 жыл аны бошотушуп, ушундай бир тагдырларга тушугушкан да. Анан ушул Сакманбет Исмаилов тайкебиздин ушул бүгүнкү үй бүлөсүнөн кабар жок. Аялы анан бир уулу болгон да. Мени ушул кызыктырган ушул үй бүлөсү кайда, аялы кайда? Бүгүнкү күндөгү ошо Казакстанда Алжир деп атпайбызбы? Алжир, ГУЛАГ. Ошол мүмкүн Казакстандын Алжирин айдашкандыр, мүмкүн жер ооп кеткендир, мүмкүн Өзбекстанга кирип кеткендир. Бүгүнкү күнү ушул тайкебиздин үй бүлөсүндөгү кийинки маселеси кызыктырат. Ушундай бир аламат түшкөн кыргыздын үй бүлөлөрү абдан көп башына. Бир мезгилде чоң атам жагынан дагы, чоң энем жагынан дагы ушундай бир аламатка туш болгон, репрессия туш болгон. Мен жаңы замандын эгеменди Кыргызстандын баласымын, бирок мен ал мезгилди көргөн жокмун, көрбөйлү. Ошол чоң ата, чоң энебиздин оор үшкүрүгү, кайгысы, көз жашынан кийин ушул окуяларды билебиз. Бүгүнкү күндө ачыкталып айтылышы керек бунун бардыгы. Ушул мыйзамга каршы чыккандарды мен маңкурт деп айта элем, чындап эле. Чыгат андай топтор дагы. Тигил, бул деп көрүнгөн сөздү сүйлөп, жолман болбошубуз керек да, маңкурт болбошубуз керек. Анан тарых, биздин тарых мектеп стандартына министрдин өкүлү отурат. Стандарттан ушул адабият менен тарыхты кыскартуу дээрлик башталды. Мындай болбошу керек. Андыктан бул мыйзам долбоорун колдойбуз. Буюрса, биздин аталарыбыз акталат, өз баасын алат. Чоң рахмат.